Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер. Туугандар, чек чейген Солярис чыкты. 2020 жылкы 800 миңге берем дейт. Туугандар, 800 миңге 2020 жылкы Солярис. Туугандар, без ДТП, крашенный деталдары жок дейт. Туугандар, бүт бардыгы родной дейт. ДТПсы дагы жок дейт. Мындай дополнительный защитниктерди да коюп коюптур, туугандар. Мына кузов боюнча бир сыйра айлантырып көрсөтөйүн. Өзүмө айдаймын деген адамдар болсо, алсаңыздар, өтө жакшы болот, туугандар. Баллондору жаңы экен, зимнийи жок экен, туугандар. Ушундай, мына өзүңүздөр бир көрүп коюңуздарчы. Мына сонун машина, 800 миңге 2020 жылкы машина, өтө сонун да, туугандар. Ушундай дагы ички абалын дагы көрсөтөлү. Эки стеклоподъемниктер электрический, центр замок дегендей, кондиционер бар, штатный магнитофону бар. Пробеги 285 миң дейт, родной пробег дейт, туугандар. Ушундай алдыңкы камерасы бар экен, задний камерасы бар экен, 1.4 экен, туугандар, 1.4, 1.4, 2020 жылкы, туугандар. Ушундай ээси айтат, 1.6лар келгиле, жарышабыз дейт, күлүп ошондой дейт, туугандар. Аркаларында бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына заводской меткалары өз ордунда, эч кандай чечилген жерлери жок. Өзүңүздөр келип дагы көрөсүздөр. Казан дагы таза эми, конечно, ДТП жок дегенден кийин машина таза болот, туугандар. Өзүм айдайм дегендер болсо дагы, алсаңыздар, өтө жакшы баада чыкты. 800 миң рубль, 2020 жылкы 1.4 автомат, туугандар. Мына чек чеген машина, туугандар. Пробегтар дагы оригинал дейт, бүт бардыгы оригинал дейт. 2 жыл Кыргызстанда жүрүп, кайра келиптир, туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллаху баракату. Өтө жакшы машина бул Солярис, зор да Солярис.